Урматтуу мекендеш, кечээ эле орозо кармадык. Москва шаарында бир канча ооз ачырып, байкелер менен, инилер менен, эже карындаштар менен жолугуп кеттим эле. Көз ачып жумганча кайра орозо келди. Рамазан келдиби? Рамазан келген болсо, Рамазан бизге кут болсун. Урматтуу мекендеш, кел, оңго солго карайлы, бир көңүл буралы. Рамазан бизге өзүнүн рахматы менен, берекеси менен, магфират кечирими менен, бейишке кепил болгон гарантиясы менен, дозохтон аман калтыруучу убадасы менен, Алланын нуру болгон керемет Куран менен келет. Ал эми биз Рамазанга эмне менен келдик? Рамазанга кандай даярдыгыбыз бар? Рамазанга күнөөлөр менен толгон токой, күнөөлөр, адашкандык менен. Бирок, урматтуу мекендеш, мүдүрүлбөгөн туяк болбойт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кулли ибн адам хаттаун ва хайрул хаттаина таввабун». Бардык адам баласы ката кылуучу, бирок ката кылгандар эң жакшысы катасын мойнуна алып тобо кылгандар дейт. Рамазан айы, урматтуу мекендешим, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Рамазан жөнүндө мындай дейт: «Ман сама рамазана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замби». Ким Рамазандын фарздыгына иман келтирип, анын сообун Аллах Тааладан үмүт кылып орозо кармаса, Аллах Таала анын мурдагы баардык күнөөлөрүн кечирет дейт. Эч бир күнөөңүз калбайт экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам орозону толук кармай албастан, экинчи бир сүйүнчүсүн берет: «Ман кама рамазана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замби». Ким Рамазан айында сообун Алладан үмүт кылып, кыямда намаз, таравих окуй турган болсо, Аллах Таала анын өткөн баардык күнөөлөрүн кечирет дейт. Ага да жетишпей калсаңыз, таравих окуй албай кээ бир кемчилигиңиз болсо, Аллах Таала дагы бир мүмкүнчүлүк берет. Ал хадисте пайгамбар: «Ман кама лайлатул кадри иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замби». Ким Кадыр кечесин сообун Алладан үмүт кылып, ыйыктыгына иман келтирип, Кадыр кечесин күтсө, Аллах Тааланын баардык күнөөлөрүн кечирет дейт. Ооба, Рамазан жылына бир жолу келген мугалим. Ал мугалимдин өтө турган сабагы — таква. Азыр эмибиздин ачылышында жигиттер Курани Керимдин 183-аяты, Бакара сүрөсүнөн ушул аятты окуду: «Я эйюхаллазина аману кутиба алейкум сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун». О Алланын барлыгына, бирлигине иман келтирген бенделер! Аллах бул жерде өзүнүн барлыгына, бирлигине иман келтирген ыймандууларга кайрылат. Эгер сен ыймандуу болсоң, ыймандуулардын катарында болсоң, ыймандууларга Аллах Таала орозо кармооду парз кылды, өзүдөн мурдагы ыймандууларга парз кылган сыяктуу. Эмне үчүн? «Лааллакум таттакун», таква деген сабакты алуу үчүн, таквадар болууңар үчүн. Таква сырткы келбетте эмес, таква жупуну кийингендикте эмес. Таква, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Аттаква хахуна», таква бул жерде деп пайгамбар өзүнүн көкүрөгүнө ишарат кылат. Такванын жайгашкан жери — жүрөк, ыймандын жайгашкан жери — жүрөк. Ошондой эле орозо дагы Аллах менен бенденин арасындагы сыр. Намазыңызды бирөө көрөт, зекетиңизди көрөт, ажыга барганыңызды көрөт, бирок орозо — бенде менен Аллах Тааланын арасындагы сыр. Имам Газали рахматуллахи алейх: «Орозо кармаган адамдар үч түрдүү болот», — дейт. Орозо кармагандар калайыкка баары бирдей болбойт экен. Орозо кармаган адамдар үч түрдүү болот дейт. Алардын биринчиси, тилекке каршы, көпчүлүгү. Калайык калктын орозосу, баардыгыбыз билебиз, орозонун үч парзы бар. Биринчиси — таң жүргөндөн баштап кеч күн отурганга чейин орозо кармайм деп ниет кылабыз. Экинчиси — таң жүргөндөн күн отурганга чейин суусундуктан, тамак аштан өзүбүздү тыябыз. Үчүнчүсү — өзүнүн адал никесиндеги аял менен болгон кумар иштен тыюлуу. Орозонун үч парзы ушул. Бирок көптөгөн адамдар ушул үч парзды аткарат. Анан өзгөчө адамдардын орозосу бар экен. Өзгөчө адамдардын орозосу, Аллах баарыбызга өзгөчө орозо кармооду насип этсин. Өзгөчө орозо кармаган адамдар жогоруда айтылган үч парзды аткаруу менен биргеликте алардын көзү да орозо кармайт. Көзү менен Аллах Таала тыюу салган нерсеге карабайт, кулагы менен Аллах Таала тыюу салган нерселерди укпайт, тили менен ушак, гыйбат кылышпайт, колу менен бирөөгө ыза бербейт, буту менен Аллах нааразы болгон жерге баспайт. Анан эң жогорку даражадагы аулиялардын, пайгамбарлардын орозосу — акылында да, жүрөгүндө да эч бир жаман ойду ойлоп да койбойт, эч бир жаман планды да өзүнчө түзбөйт. Ал өзгөчө орозо. Аллах баарыбызга ошондой өзгөчө орозо кармаганды насип этсин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Рубба саимин лейса мин сиямихи илля аль-жу'у вал аташ". Кээ бир орозо кармаган адамдар болот, ал орозодон ач калгандыктан, чаңкагандыктан башка эч бир пайда таппайт дейт. Себеби ал үч парыз аткарган менен тили менен ушак айтканды, бирөөнүн атынан гыйбат кылганды, бирөөнү шылдыңдаганды тыйбайт. Ошондой эле көзү менен, колу менен башка Аллах Таала тыюу салган нерселерди аткаргандан кийин ал бир гана орозодон суусап, чаңкайт, орозодон сооп ала албай калат дейт. Ошондуктан Аллах Табарака ва Таала бизге баарыбызды өзгөчө орозо кармаганды насип этсин. Орозо жөнүндө, албетте, өтө көп сөздөр болду. Ошондой ыйык Рамазан айы жылына бир жолу келип, бизди бир ай тарбия бере турган мугалим экен. Ал мугалим, урматтуу мекендеш, бизге келет да: "О бенде, Алланын барлыгына, бирине иман келтирдиңби? Сенин иманың болсо, Аллах Таала сага ушуну парыз кылды. Сен денеңдин кулу эмессиң, сен кумарыңдын кулу эмессиң, сен насбайдын кулу эмессиң, сен пивонун, винонун, аты өткүр арактын, эже сиңдилеринин кулу эмессиң, сен тамекинин кулу эмессиң, сен тараздан алдаган бир граммдын кулу эмессиң, сен бир товардын кулу эмессиң, сен контейнердин кулу эмессиң, сен Кудайдын кулусуң. Кудайдан коркуп, денеңе, нафсыңа алдырбастан, Аллах менен болгун" деген. Бир ай бизди тарбия кыла турган ушундай ыйык Рамазан айы. Рамазан айы бир ай тарбия алгандан кийин, урматтуу мекендеш, калган 11 айда да ушундай жашасам деген жыйынтык алып келе турган нерсе. Урматтуу мекендештерим, Аллах Табарака Таала ошондой ыйык Рамазан айын баарыбызды Аллах каалагандай орозо кармоону насип этсин. Дагы бир башка бир темага токтолсом: илим, билим алуу. Ислам динибизде кереметчи Курандагы биринчи аят "Икра", оку. Биз ушул күнгө чейин "Оку, оку жана оку, Владимир Ильич Ленин" деп келген болсок, 14 кылым мурда Алланын пайгамбарга болгон биринчи буйругу "Икра", оку. Пайгамбар "Окууну билбеймин" дейт. "Икра", экинчи жолу оку. "Мен окууну билбеймин" дейт. Ооба, пайгамбар эненин курсагында 6 ай кезинде атасы өлгөн, төрөлгөндө 6 жашында энесин жоготкон жетим, тоголок жетим өскөн пайгамбар окууну билбейт эле. Жабрайыл алейхисалам өзүнө бекем кысып коюп жиберип: "Икра бисми раббикаллази халак", окугун сени жараткан Алланын ысмы менен. "Икра ва раббукал акрам", окугун кереметтүү Алланын ысмы менен. "Аллази аллама бил калам", Аллах бендеге калем менен жазууну үйрөттү. "Аллама инсана ма лам ялам", инсанга билбеген нерселерди үйрөткөн Алланын ысмы менен оку деп. Оку деген бүгүн элге, жерге, динге, мекенге кызмат кылам десең, аба менен сууга кандай муктаж болсоң, илимге, билимге ошондой муктажбыз. Илимсиз, билимсиз эч нерсе болбойт. Ошондуктан, урматтуу мекендешим, Курани Каримде 375 аятта, Курандын 375 жеринде илим жана илимдүүлөрдүн даражасы жөнүндө Аллах Таала айтат. Зарыл болгону үчүн, эгер биз Курандын биринчи түшкөн аяты "Икра", оку деген ошо биринчи буйрукту аткарбасак, калганын эч качан аткара албайбыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды да элин бир бактылуулук жолуна башташ үчүн эмне кылам деп пайгамбар 40 жашында ойлонуп жаткан кезде Алланын буйругу "Икра", оку. Элин.